Күндүн өзөктүү окуяларын камтыган жаңылыктар программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Студияда Нургелке Бай кызы кызмат кылам. Амансызда. Алгач бүгүнкү чагылыштан кыскача. Түркияда кыргыз келиндин өлүмүнө шектүү киши кармалды. Жалабатта теракт жасоого шек саналып 16 жаштагы 2 өспүрүм кармалды. Baylar bayday tölöyt. Ölküdö elektr energiyasına bolgon tarif dagı özgörüşü mümkün. Tarifti eger de alar kылдайлатпасак дагы аларга субсидия бергенге даярбыз. Бирок калган 1 миллион 200 миң үй бүлө. Булар кичинеден ошо тарифке көнө башташ керек. Абайлаңыз, сасык тумоо күч алып, ооруканалар бейтаптарга толду. Алардын басымдуусу 14 жашка чейинки балдар. Бизге биздин дарыгерлер медаймдар үйүнө барып чакырууларга барып бейтаптарды көрөт, аларга дарыларды дайындайт. Түркиянын Анталия провинциясына караштуу Серек районунда токойдо көмүлгөн кыргызстандык жарандын сөөгү табылды. Бул тууралуу жергиликтүү Демир Өрен кабар агенттиги маалымдады. Анда 25 сентябрда Анталия шаардык прокуратурасы кыргызстандык келиндин туугандары арыз менен кайрылганы, ошондо бери издөө иштери жүрүп жатканы айтылат. Полиция дайынсыз кеткен аялдын уюлдук телефонуна келген чалууларды текшерип, шектүү кишини сурак алган. Серек районунун тургуну кылмышка шектүү кыргыз аял анын танышы болгонун, анын үйүнө келгенин, эртең менен өзү каза болгонун, аялдын сөөгүн жерге көм салганын айтып, күнөөсүн мойнуна алган. Полиция 27 декабрда айтылган жерде казып, маркумдун сөөгүн тапкан. Келиндин өлүмүнө айыпталган кишиге атайлап адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши ачылганы жана тергөө абагына камалганы кабарланды. 2023 жылдын башынан бери чет өлкөлөрдөн мекенине 530 кыргызстандыктын сөөгү алынып келингенин Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин басма сөз кызматы кабарлаган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы 25 декабрда Жалабат шаарында Ислам мамлекети вилаят Хорасан эл аралык террористтик уюмунун 16 жаштагы 2 мүчөсү кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча шектүүлөр интернеттен террористтик уюмга кошулуп, Ислам мамлекети вилаят Хорасандын эмиссарларынын көрсөтмөсү менен Жалабат шаарынын борборду каянтындагы башкы балатынын жанына колго жасалган жардыруучу түзүлүштү орнотууну пландашкан. Андан тышкары Жалабаттагы чиркөөгө террордук чабуулду жана куралдуу кол салууну уюштурууну көздөп жатышканы маалымдалды. Шектүүлөрдүн уюлдук телефондорун текшерүүдө теракт даярдоого камынганы боюнча далилдер, террористтик уюмдун эмиссарлары менен кат алышуулары жана колго жасалган жардыруучу түзүлүштөрдү жасоо боюнча нускамалар табылган. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин террордук акт беренеси менен кылмыш иши козголуп, кармалгандар жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 53 жашы жетпегендер үчүн тергөө абагына киргизилди. Алардын Кыргызстандын аймагындагы кылмыштуу байланыштарын аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ысык Көлдө инвестордун мүлкүн тартып алууга шектүүлөр кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. Маалым болгондой, 2018 жылы Орусиянын жараны Кыргызстандын ICO жоопкерчилиги чектелген кому менен келишим түзүп, Ысык Көл районунун курумду айлына 14 миллион сомго пансионат курган. Пансионат курулуп бүткөндөн кийин Кримтөбөл Камчы Көлбаевтин атына жамынган адамдар инвесторга зомбулук көрсөтүп, мүлкүн ээлеп алышканда өзүн өлкө аймагынан чыгып кетүүгө мажбурлашкан. Бул маалымат боюнча иш жүргүзгөн УКМК кызматкерлери кылмышка шектүү катары ICO компаниясынын кожоюндарын жана башка бухгалтерин кармашкан. Шектүүлөр УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынган, учурда тергөө жүрүп жатат. Юстиция министрлигинен алынган маалыматка караганда ICO жоопкерчилиги чектелген кому 2020 жылдын 12 августунда кайра каттоодон өткөн. Директору катары Усман Кулов Бакыт Алмазбекович көрсөтүлгөн. 2023 жылдын 9 айында Кыргызстанга сырттан 654 миллион 621 бүтүн 19 миң доллар түз инвестиция келген.
Бул тралуу инвестициялар боюнча улуттук агенттигинин жетекчисинин орун басары Жибек Абдуллаева билдирди. Маалыматка ылайык, инвесторлордун топ башында Кытай 157,8 миллион доллар менен турат. Орусия 131,7 миллион доллар салган болсо, Казакстандын инвестициясы 54,9 миллион долларды түздү. 2022 жылы Кыргызстанга 341,6 миллион доллар инвестиция салган Туркия сап башында турган. Абдуллаеванын сөзүнө караганда, түз инвестиция негизинен токен, айыл чарба, жеңил өнөр жайы, байланыш, соода жана башка тармактарга салынган. Улуттук статистикалык комитет 2023 жылдын 1-чи жарым жылдыгында өлкөгө кирген түз инвестициянын суммасын 429 миллион доллар деп эсептеген. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине караганда 31,7% аз. Айрым ишкерлер Кыргызстанга инвесторлордун келбей жатканынын себебин мамлекеттик органдарда иштеген кызматкерлер үлүш сураганын себеп кылып келет. Президент Садыр Жапаров Кыргызстанга чет өлкөдөн келген инвесторлордан алдап кеткен фактылар катталып жатканын, укук коргоо органдары айрымдарынын каражатын кайра кайтарып берген учурлар бар экенин Facebook-тагы баракчасына жазды. Байлар байдай төлөйт. Өлкөдө электр энергиясына болгон тарифтагы өзгөрүшү мүмкүн. Энергетика министри Талайбек Ибраев мындан ары Кыргызстанда электр энергиясынын баасы инфляциянын өсүшүнө жараша жыл сайын көтөрүлүп турарын билдирген. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жардамга муктаж жакыр үй-бүлөлөргө өкмөт жеңилдик берүүнү улантарын айтты. Электр энергиясынын тариф саясатын өзгөртүү зарылчылыгы бар. Бул тууралуу энергетиктердин майрамын белгилөө иш-чарасында айтылды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстанда колунда бар байларга электр энергиясынын тарифин көтөрүү керектигин айтты. Ал эми калктын аз камсыз болгон катмарына мамлекеттен колдоо улана берерин билдирген. Бирок этап атамы менен акыры бар энергетика өздүк наркына, себестоимостька, анан рентабилдүккө чыгуусу зарыл. Рентабилдүккө чыкмайынча бизге инвесторлор келбейт. Ошондуктан муну президент дагы, мен дагы сезип билип турам. Бул боюнча дагыр жол тактап кетейин. Колунда жоктогуларга биз жардам берүүгө даярбыз. Акчабыз дагы бар. Мына 70 тыйын эмес 50 тыйын кылып бердик 112 үй бүлөгө. Бизге ошондой муктаж болгон бир 200 миң үй бүлөнүн тегерегинде кишилер бар. Биз ушуларды тарифти эгерде алар кылдыйлатпасак дагы аларга субсидия бергенге даярбыз. Бирок калган 1,200,000 үй бүлө. Улар ичинеден ушу тарифке көнө башташ керек. Өлкөдө муктаж үй бүлөлөрдүн саны 200,000 тегерегинде. Ушул тапта 112,000 үй бүлө электр энергиясы үчүн 50 тыйындан төлөп жатат. Турмуш шартына карата жеңилдик алган кожолуктарды социалдык коргоо бөлүмү аныктап берет. Ош электр тармактар ишканасынын карамагында мындай 27,000 абонент бар. Жалпы 27303 абонент кечеги ушул жылдын ноябрь айына ошол 50 тыйындан тариф каралган. Бул бизде бул боюнча ар бир райондо социалдык өнүктүрүү башкармалыгы тизме берет бизге. Ар бир райондо электр тармактар ишканасына ошонун негизинде биздин адистер ошол боюнча бир айда мисалы мен эми мындай 10 айдыкын айтайын, 98470 киловатт расход болуптур 27300 абонентке. 49,000 болуп атат да, мындайча айтканда 50,000 жардам болуп атат деген нерсе да. Энергетика министри Таалайбек Ибраев мындан ары Кыргызстанда электр энергиясынын баасы инфляциянын өсүшүнө жараша жыл сайын көтөрүлүп турарын билдирген. Айрымдар светтин баасын көтөрүү үчүн элди бай кейдей кылып бөлбөй башка жолду караштыруу керек дешсе, айрымдар тариф темасы буга чейин саясий курал болуп калганын мисал келтирип, ашыкча саясатташтырбоо керек дешет. Эң негизги маселе айтпайбызбы, баягы Ширшовтун схемасы. Ортомчу компаниялар анан төлөбөгөн байлар чиновниктер дегендер. Мына ошолорду катуу көзөмөлгө алыш керек. Азыркы тил менен айтканда аларды куштуруш керек эгерде канча жылдан бери жеп келаткан болсо. Анан кайрадан эле баягы электр энергиясын дагы чыгашаларды жабабыз деп байларга көбүрөөк, кедейлерге азыраак эмне кылабыз деп тарифтерди көтөргөн туура эмес саясат болуп калат. Биринчиден урдону токтотуш керек. Урдону токтотуп анан тиешелүү мыйзамдарды кабыл алып ошого жараша иш жүргүзсө көпчүлүк дагы карапайым калкта кабыл алат да.
Al уактылуу утурумдук саясаттан четтеш керек. Ошол бир туруктуу, түбөлүктүү схемалар түзүш керек. Кыргызстан энергетика тармагында быйыл августтан тартып 3 жылга өзгөчө кырдаал киргизилген. Быйыл электр энергиясынын тартыштыгы 3,2 миллиард киловатт-саат көлөмдө түздү. Ал эми 2024 жылы өлкөнүн энергетика тармагына 74,9 миллиард сом бөлүнмөй болууда. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Өлкөдө бир жумада эле сасык тумоолоп, дарыгерлерге кайрылгандардын саны 16 миңден ашты. Бейтаптардын басымдуусу 14 жашка чейинки балдар. Мындан улам ооруканаларда кезек күтүүлөр орун алып, абалды жөнгө салуу үчүн Бишкекте мобилдик клиникалар уюштурулган. Ал эми Ошто абал курчу дарыгерлер түнкү кезметтере 100 ашуун бейтаптарды кабыл алышууда. Bu жерде түнү күндүзү жана түнү кайрылган шашылыш жардамга муктаж болгон бейтаптардын баардыгы ушул жерде жардам берилет. Өлкөдө сасык тумоонун толкуну күч алып, ооруканалар бейтаптарга толду. Ош облустар балдар клиникалык ооруканасында да абал курчу дарыгерлер түнкү кезметте бир сутка деле 100 ашуун бейтаптарды кабыл алышууда. Басымдуусу 1 жана 3 жашка чейинки балдар. Чоң Алай районунун тургуну Улжан Маматали кызы да 1 айлык наристеси менен тумоолоп ооруканага түшүп калган. Биз 1 айлыкбыз азыр. Кызым ошол пневмония болуп шамалдап калып, оор тяжелый болуп, адышка болуп келгенбиз. Жакшы карашты, обследование кылып, ошол жака дагы бир катар консультация алып келе деп жөнөткөн. Анан ушул жака келсек, бир айлык экен, эми өтүшүп кеткичекти, бир катар лечение албасыңар деп. Курч респиратордук вирустук инфекциялардын өсүшүн дарыгерлер аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштырышат. Көбүнесе балдар тумоону бала бакчадан, мектептен жуктуруп алышууда. Ошол биз өзүбүз катуу ооруп, жөтөлүп жатып калдык. Өпкөсү шамалдап калыптыр. Кудайга шүгүр, ушул больницага жатып, жакшы лечение кылып, бүгүнкү акыбалыбыз жакшы, жөтөлүп аябай кыйналып келгенбиз. Анан ошол үйдө жүрүп эле өзүбүз деле грипп болобуз да, чоңдор ошолордон жугуп эле. Улам эле катуу грипп болуп, анан өпкөсүн өтүп кетип, анан ошодон жөтөлүп калдык, кыйналып келгенбиз. Кудайга шүгүр, азыр жакшы ушу доктурлар карап, ошолордун күчү менен жакшы болуп чыгып, бүгүн чыгарып атат. Үйдө жуундургандан кийин башталган баары грипп болуп атып эле, пневмонияга айланып кетиптир. Сүйбүлүк дарыгерлер тобунда башында лечение алдык, дарыларды ичип, укол алыптык, бирок таасир бербей. Ушул жакка келип жатты. Кеген температурасы түшпөй, асырап, тамакка болгон табити начар болуп келишкен. Булар бир үйдөн эки бала, өкө тең өпкөсү жана өпкө жолдору шамалдаган балдар үйдө дарыланышкан. Дарылоо үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда. Үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда дарыланганына жакшы болбой. Оор абалда келишкен, келгенине бүгүн 3-күн. Бүгүн 3-күнү уже дене дагы чыкпай атат. Мында бейтаптардын агымы күн санап өсүп, кошумча койкалар даярдалган. Оорукана 540 орунга ылайыкташса, бүгүнкү күндө анда 560 бала дарыланып жатат. Абалды жөнгө салуу үчүн аймактардан кошумча дарыгерлер дагы түнкү кезметке тартылган. Мындан сырткары оорукананын 5 жеринде кабыл алуу бөлүмдөрү иштеп жатат. 4 дарыгер, 2 ординатор кабыл алат. Биздин оорукана боюнча өзү 5 жерде кабыл алуу болот. Кабыл алуу бөлүмүндө шашылыш бейтаптар кабыл алынат. Бул жакта травмпунктта ал жерде травматологиялык жана хирургиялык бейтаптар кабыл алынат. Ал жерде керектүү узкий специалисттердин жардамы менен ал жерде кабыл алынат. 5-чи пункт бизде 1 күндүк бөлүм бар. 1 күндүк бөлүмдө ал жерде дагы күнүмдү кайрылуу хирургиялык кайрылууларды кабыл алып турушат. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда да ушул абал 34 000 калкты тейлеген. Бул жайга күнүнө курч респиратордук вирустук инфекция менен 100 ашуун жаран кайрылууда. Ошол эле учурда ооруканаларга жаткырбай үйүндө дарылап аткан балдар, чоң адамдар бизди толтура. Ошого байланыштуу бизди үйгө чакыруулар азыркы ушул курч вирустук оорулардын көбөйгөнүнө байланыштуу үйгө чакыруулар да көбөйдү. Бизге биздин дарыгерлер медайымдар үйүнө барып чакырууларга барып бейтаптарды көрөт, аларга дарыларды дайындайт. Өлкөдө акыркы бир жумада эле сасык тумоолоп дарыгерлерге кайрылгандардын саны 16 миңден ашкан. Бейтаптардын басымдуусу 14 жашка чейинки балдар. Мындан улам ооруканаларда кезек күтүүлөр орун алууда. Абалдан чыгуу үчүн Бишкекте мобилдик клиникалар дагы уюштурулган. Алмагүл Эркебай кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.
Элди сүт корлук менен тоногон күрөө каналардын ишмердүүлүгү токтотулат. Улуттук коопсуздук комитети өлкө аймагындагы күрөө каналарды текшере баштады. Бул көйгөй буга чейин да парламентте дагы көтөрүлүп, миллиондук кыймылсыз мүлктөрүнөн кол жууган жарандар бар экени аныкталган болчу. Атайын кызматтын башчысы күрөө каналарда берилген насыянын пайыздык ченин экесе азайтуу үчүн бир ай уакыт берди. Сүткорлук менен иш алпарган күрөө каналар текшериле баштады. Улуттук коопсуздук кызматы чүйдөгү 40 ашуун күрөө кананын финансылык жүгүртмөсүн текшерди. Анда бул жайлардын лицензиялык документтери, күрөөгө койгон мүлктөр жана каржы булактары көзөмөлгө алынды. Бул текшерүүдөн соң 20 ашуун күрөө кана ээлери босого ставкасын 20% чейин түшүрдү. Эгер пайызды көтөрө турган болсо, айыппул төлөйт. Ал ортодо Оштодагы ломбард ээлери ставтык ченемдерин төмөндөтө баштады. Жайгашкан Нур ломбардын ээси болом. Азыркы учурда жүргүзүп жаткан мамлекеттик органдардын саясатын толугу менен колдойм. Ошондуктан ломбард тарабынан күрөөгө берилип жаткан кредиттердин проценттик ставкаларын жана штрафтык санкцияларын ыктыярдуу түрдө мындан ары түшүрөм. Бул иш кредит алып барып жаткан жөнөкөй жарандардын финансылык абалын оңдойт деп ишенем. Процент койбогула деген кат келген. Ошол каттын негизинде биз ушул убакка чейин процентти 20%тын үйдө көтөргөн эмеспиз. Ушул малдадан 20% максимальный процентибиз 20% болгон. Ошол максимальный процентибиз менен иштеп келгенбиз. Азыркы малдагы азыркы учурдагы мамлекеттик органдар тарабынан жүргүзүлгөн саясатты туура деп эсептеймин. Буга чейин атайын кызматтын башчысы Камчекта Шиев күрөө каналардагы мыйзамсыздыкты ачыктаган. Ал чоң үстөк пайыз менен акча берген күрөө каналардын ишин элди тоноо деп мүнөздөгөн. Ташиев бир нече күрөө кананын атын атап, үстөк пайызы 30 асса лицензиясын кайтарып алып, кожоюндарына мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскерткен. Ошондой эле сүткорлукту чектөө үчүн бул жайларды системага салууну сунуштаган. Ушул жөнөкөй адамдарга берилип аткан акча насыяларынын проценттеринин жогорулугу. Муну кимдер жасап атат? Муну мына ломбардтар билесиздер. Ар бир шаарда, ар бир райондун борборлорунда, жер жерлерде ломбардтар көбөйүп кеткен. Ломбардтардын берген проценттерин карап отурсаң, төбө чачың тик турат. Ломбардтардан акчаны ким алат? Жөнөкөй адам алат. Акчага өтө муктаж, тез аранын ичинде акча табышка аракет кылган, көзү чачырап турган, жалдырап турган адам барып ошол ломбардтан акча алат. Бирок ломбард анын үстүнө дагы бир нече жүздөгөн проценттерди коюп туруп, аны дагы эзет. Ал өзүнүн проблемасын чечпестен кайра проблеманын үстө проблемага батып, өзүнүн үй мүлкүн алдырып коюп атышат, мал мүлкүн алдырып коюп атышат, машиналарын алдырып коюп атышат. Керек болсо аял кишилер барып өзүнүн алтындарынан бери алдырып коюп атышат. Учурда күрөө каналарда күнүнө орточо 0.3% менен насыя берилет. Муну жылдык ставка катары эсептегенде 108% жетет. Бул багытта ишкерлер кыска убакытка гана насыя берилерин негиз кылып жатышат. Улуттук банктын көрсөтмөсү боюнча 10,000 сомго бир ай ичинде 900 сом кошулат. Ал эми 100,000 көп каражат болсо насыянын тууму 2% чейин түшөт. Ошондой эле кардарлардын кепилдиги үчүн кыймылсыз мүлк эмес алтын буюмдар гана алына турганын билдиришет. Деген менен азырынча Ош шаарындагы күрөө каналар текшерилет элек. Биздин өзүбүздүн системабыз мындай да. Миңине 3 сомдон, мисалы 10,000 алсаң, күнүнө 30 сомдон болот. 30 сомуң айына 900 сомдон эле болот. Эгер 100,000 өйдө алсаңар, 2,5 беребиз. Жок, биз только алтын менен иштейбиз. Биз телефон дагы албайбыз, машина дагы албайбыз. Анан моу үйдүн китептерин дагы, документтерди дагы албайбыз. Биз только ушу алтын граммы канча болсо, ошого жараша эле сумма беребиз, болду. Көбүнчө 1 күн, 10 күн, 20 күн, 30 күн, эми ушундай да. Эгер бир айда алып кете албаса, дагы процент төлөп дагы узартышы мүмкүн. Ошондой нерсе мындай кем кездешет да. Анан проценттер тууралуу айтылганда кечээки немеде положенияда айтып атат, бир жылына 30%, 47%га чейин түшүрөбүз деп атат. Бул такыр биздин ломбардный системага дал келбейт. Мисалы, Россияда деле бир жылына 150%, 120% болуп атат. Бирок бир жылга бизге эч ким койбойт. Бул банк эмес. Краткосрочный кредит болгон үчүн бир айга коюлат.
14 декабрда экономика жана коммерция министрлиги көрөканалардын үстөк пайызын чектөө боюнча мыйзам сунуштаган. Анда бул багытта ишкерлерге насиянын үстүнө каалагандай каражат коюп келе жатышканын билдирген. Мыйзам долбоорду 47% түшүрүү каралган. Мыйзамды айрым эл өкүлдөрү да колдоо алып, көрөканаларды жаап салуундагы сунушташкан. Бир мисалды айтып берейин, кече дагы бир жолу кайталап коеюн. 70 000 алып 1 миллион 200 000 төлөш керек экен, ошо процент карыздары менен кошо. Буга чейинки төлөгөндөрдү эсепке албай, аларды алып калабыз, үйдү да алабыз деп атыптыр. Ошон үчүн муну балким бир аз жакшыртат экен жагдайды, мен колдойм. Эми ломбард деген ачыгын айтайын, балким бул сизге эмес, угуп аткандарга, биздин мекендештерибизге бул сүт корлуктун эле бир түрү. Мындай бешене терин төкпөй туруп эле берип коюп, анан процентке акча алып байымайдын бир түрү. Бул жакшы нерсе эмес. Мындан бери ожолуп кеткендер өтө аз. Көрөканалардан өлкө бюджетине быйыл 11 айда эле 70 миллион сом салык түшкөн. Былтыр болсо 25 миллион сом төгүшкөн. Эске салсак, 2021 жылы финансырындагын жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы өзүн көрөкана деп атаган Сомо компаниясынын Кыргызстандын мыйзамдарынын талаптарына жооп бербеген бардык бөлүмдөрүн жана өкүлчүлүктөрүн жабуу тууралуу буйрук берген. Азыркы тапта Кыргызстанда 420-дан ашуун көрөкана иштеп жатат. Абдумалик Базарбаев, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Майыптыгы бар адамдарды баккан, караган адамдарды патент түрүндөгү салыктан бошотуу мыйзам долбоору бүгүн 28 декабрда Жогорку Кеңеште 2-3 окуудан кабыл алынды. Мыйзам долбооруна ылайык жеке көмөкчүлөр салыктан жаңы жылдын 1 январынан тартып бошотулат. Мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Жумабеков демилгелеген. Дайыма бир адамдын кароосуна муктаж, майыптыгы бар 18 жашка чейинки балдарды баккандар үчүн мамлекет 2019 жылдан тарта маяна төлөй баштаган. Баланын ата-энесине же аны караган жеке көмөкчүгө айына 6268 сом каралган. 2020 жылдын ноябрынан тарта бул айлык үчүн 1220 сомдук салыкты социалдык төлөм катары ата-энелер же ассистент өз алдынча төлөп келет. Кыргызстанда расмий маалыматтар боюнча майыптагы бар балдардын саны 35 миңден ашуун, алардын 6000 такай кароого муктаж. Мына ушундай кабарлар менен кечки жаңылыктар топтомо жыйынтыкталат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Алдыда түз эфирден жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.